Бишкекте алиге чейин жылуулук бериле элек билим берүү мекемелери да бар. Алардын бири мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын номер 30 мектеби. Ар башка оорулардан жабыркаган балдар муздак мектепте билим алуусун улантуу каргасы болууда. Абалга эмне себеп? Индира Куралбекова иликтеп келген. Бишкек шаарындагы номер 30 мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын мекемеси кышка даяр эмес. Мектепке бүгүнкү күнгө чейин жылуулук бериле элек. Жылуулук өткөрүү түтүктөрү 20 күн мурда авариялык абалга туш болуп, аны оңдоо иштери каржы жоктугунан кечиктирилүүдө. Абалдан чыгуу үчүн мектеп жетекчилиги тийиштүү мекемелерге кайрылып колдоо тапкан. Жылуулук дагы канча кечиктирилет деп мугалимдер балдардын саламаттыгына тынчсызданууда. Албетте, мектеп абдан суук болууда. Бул жерде ден соолугунан жабыркаган балдар билим алат. Суукка карап окуу өнөктүгүн токтотуп коюу мүмкүн эмес. Анткени окуу планы учурунда ишке ашып, балдарды программадан артта калтырбоо зарыл. Эскерте кетсек, шаарга жылуулук 20 октябрда берилген. Мектепте 183 бала окуп билим алууда. Алардын ар биринин мүмкүнчүлүгү чектелген. Класстар суук, андыктан ансыз да ден соолугунан жабыркаган балдар аргасыз тоо келдикке тушукканын байкадык. В данный момент балдар муздак мектепте билим алып үшүп жатышат. Маселен, азыр сүрөт сабагы, бир нерсе тартуу да чындыгында ыңгайсыз. Балдардын колу үшүп, сүрөт тартууга жөндөмсүз. Бүгүн эртең бул маселе чечилет деген үмүттөбүз. Биз бул маселе боюнча Бишкек шаардык мэриясынын алдындагы билим берүү башкармалыгына кайрылдык. Возникла аварийная ситуация. Бизге бул мектептеги жылуулук системасындагы авариялык абал боюнча маалымат келген. Каржы маселеси чечилип, 83 миң сом акча бөлүнгөн. Андан кийин мыйзамга ылайык тендер өткөрүлүп, эми оңдоо иштери башталды. Бүгүнкү күндө номер 30 мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга билим берүү орто мектебинде чындыгында абал оор. Анткени ансыз дагы ден соолугу начар балдар бүгүнкү күндө мына ушундай муздак мектепте билим алууларын улантышууга аргасыз болушууда. Ал эми сиздер көрүп турган мына жылыткычтар бүгүнкү күнгө чейин бүтпөгөн ремонт иштеринин айынан мектепти жакшы жылытпай турушат. Индира Куралбекова, Азамат Кыдыртоктоев, Коомдук 1-канал.